İkinciden energetikalık susunduklar degen bular emne? Energetikalık susunduklardın sastavına kafein giret. Kafein bul psikoaktivtüü zattarda simulatorlarda özünçö klassifikasiya bar. Ошол жерде симуляторлорда кофеин кирет составына, энергетикалык суусундуктар составында кофеин бар. Кофеин бул давлениянын көтөрөт, жүрөк кан тамыр оорулары барлар ичкенде коркунуч алып келет. Бул давлениянын көтөрүлүшүн алып келет, кан басымынын көтөрүлүшүнө. Боюнча энергетикалык суусундуктар өсүп келаткан өспүрүмдөргө ичкенге болбойт. Анткени билесиздер, мээнин өсүшү бул 25 жашка чейин болот. Эгер де өспүрүмдөр бул энергетикалык суусундуктарды ичип алса, организмде зат алмашуу бузулат дагы, мээ жакшы өрчөбөй калат. Энергетикалык суусундуктарды боюнда бар аялдарга сунушталбайт. Кары картаңдарга, жүрөк кан тамыр оорулары барларга да сунушталбайт. Анткени бул кан басымды көтөрөт. Мага бир пациент келип кайрылды. Энергетикалык суусундуктарды күнүнө ичет. Эгер де аны ичпесе баш ооруйт, алсызданат, кылып аткан ишин жасай албай калат, уктай албай калат аны ичпесе. Негизинен муну уктабаш үчүн ичишет. Баягы күчтөнүп, физикалык жактан күчүн арттыруу үчүн ичет. А бирок муну көп ичкендиктен биздин бейтаптар ичпей калса, уктабай калышат. Жүрөктөрү лакылдайт, кан басым көтөрүлөт, баш ооруйт, нерв системасы бузулат, жинденет, ачууланат, баягы энергетикалык суусундукка көз каранды болуп калышат. Энергетикалык суусундуктар балдардын өсүшүнө таасири бул эрте төрөшү мүмкүн, же болбосо кан басымы көтөрүлүп, аял ошондой эле баягы айына жетпей төрөтүүнө түшүшү мүмкүн. Андан негизинде биз төрөтөбүз. Кан басымы өйдө болсо, ал баягы мындан ары кошпойлуу болуп жүргөнгө болбойт. Жана андай мен башында айтып өткөндөй, кант диабети пайда болушу мүмкүн. Аялда кант диабети пайда болушу мүмкүн. Анан аялга негизи баягы балага пайдалуу болгон азыктарды жегиле дейбиз. А эми пайдасы жок азыктар бул ошол энергетикалык суусундук, жанагындай пакеттеги газдалган суулар, ошолордун баары такыр пайдасы жок. Тескеринче баланын өсүүсүн начарлатып, көптөгөн татаалдыктарга алып келиши мүмкүн. Татаалдыктар ошол эрте төрөлүшү, өспөй калышы, кээде такыр эле баланын жүрөгү сокпой калышы ошондой болушу мүмкүн. Ошондуктан энергетикалык суусундуктар кошпойлуу аяларга пайдалуу таасири жок, а зыян таасири көбүрөөк. Биздин стационарга келгендин биздин эме боюнча бир 3-4 бала катталды. Бардыгында анамнезинде алар ошо именно энергетик напиток ичкендиги боюнча такталган да аларга. Ошодон болгон. Көпчүлүк убакта алар өздөрү кайрылат. Ошо 3-4 күндөн бери мен монтип жүрөгүм соккон аябай көп болуп атат. Өзүмдү жаман сезип атам деп эме кылат. Андай эле кайрылат. Аны деле биз биринчи кезекте бүт гемодинамикалык абалын текшерип, жүрөгүн соккондорун кардиограмма жасап, жанагындай сатурациясын карап, давлениясын өлчөп караганда стабилдүү болот дагы, бирок жүрөгүнүн соккону чындап айтканда аябай көп болот. Өзүнүн жашына караганда көбүрөөк болот дагы, давлениясы да бийигирээк көтөрүлүп турган болот. Анамнезин сурап келгенде алар ошол айтат да, мен бир күндө 2 банка, 3 банкага чейин да болот аралаштырып, мындай баягы энергетик эмелерде иччү элем дейт. Аны муну ата энең билчү эле десең, да билчү эле дейт. Кээ бирки айтат билчү эмес дейт. Көпчүлүк конечно айтат билчү эмеспиз дейт, билбейт дейт. Балдар өздөрү алып, демек ал мага деген ограничение жок. Көпчүлүк убакта алар өздөрү биздин эме дүкөндөрүбүздө баарына жеңил оңой эле сатылат жаш балдарга, поэтому отношение ошол. Алардын абалдары жеңилдети үчүн биз көпчүлүк убакта мындай
тынчтандыруучу успокоительный дарылар мектеди гана дары айта алабыз, а башкандай просто токтотуш керек да, ичпейч токтотуш керек. Керек убактарда балдар айтат, менде мындай мен ансыз тура албай калдым, аябай кыйналып атам, аны ичпей койбосом деп туруп, арга жоктон керек кайрадан ичип, мына кичине жеңилдеп калышат да. Это мен ойлойм, бул деген буга деген более тагыраак айтканда наркологдор зависимость барбы, көз караңгылык барбы, жокпу, ал наркологдор карап берсе жакшы болмок в этом отношении. Он 14 жаштагы бала аябай острый психоз абалда келген, анамдан сураштырып келсек ал бала да ошентип иччү экен, и да, иччү экен. И дагы плюс эми акыркы мезгиле интернеттен жанагындай диний көз караштагы аябай эме болгон туура эмес келген баягы эмелер сайттарга кирип, алардын үндөсү менен жүрүп, и андан сырткары дагы ушундай энергетик эмелерди ичет экен да. Ал бала ойлойт экен, что бул боло берет, кылсам болот экен деген ойдо экен. Ошол ата энеси менен сүйлөшүп келгенде, биз ошондо санавиация менен чакырып, психиатрга чакырып келип, а психиатр өздөрү кеңешип сүйлөшкөндө, психиатр айтты да, бул балада острый психоз болуп атат. Азыр тез арада жаткыруу керек, стационарный дарыланганга жаткырыш керек деп биздин республикалык психоневрологиялык эмеге жаткырышкан болчу. Ата-энелерге кеңеш бергеним, балдарды көзөмөлгө алыш керек. Как чоң адам катары сүйлөшкөнгө аракет кылыш керек. Балам, сен бир тобло чоңоп калдың. Ошол жөнүндө ошол напитоктордун эме зыяндуу экен жактарын айтуу керек. Туура түшүндүрүү керек, туура маалымат бериш керек. Баарыбыз билебиз, бул электрондук суусундуктардын составында көп-көп деген кофеин, таурин, канттар бар. Ошолор биздин жаштардын сахар диабет болгонуна, башка ооруларына пайдалуусуна себеп болуп жатат. Ушундан улам биз тыюу салынууга мыйзамдуу болгонун демилеп чыктык. Bunu bizden ministerlik koldoydu. Ankeni biz 11 yıldan beri şu köygöydü götürüp geliyordu. Ankeni şuna çoğun bir toğı geldik var. Bizden köyüncü yaşlarımız için. Ankeni al energetikalık içimdiklerden özünün bir tala oyunca bir bankadan yani 0,5 litre kotku 500 gram bol kalır. Şunun 500 gramdı gramdan aşırı baş gerek. Анан бирок өзүңүздөр билесиздер, бир банка менен токтоп калбайт биздин жаштар. Бүгүнкү күндө официалдык статистикабызда жок болгон күндө дагы кайрылуулар барбы деген чоң маселе бар да. Баягы билишпейт да, ошодон болдубу же башкадан болдубу. Анан бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунан дагы көп ушул көйгөй көтөрүлүп келе жатат. Анткени бир банкадан ашкандан кийин ушунчалык биздин жаш топтоло элек организм балдарыбызга ден соолугуна өтө чоң зыянды алып келет да. Бир эле Кыргызстан эмес, ушул көйгөйдү көтөрүп аткан көп өлкө. Казакстанда дагы, Россияда дагы ушул көйгөй бар, аны да көтөрүлүп келатат. Америка жагынан биз карап көрсөк, бир 32 өлкөдө ушул тыюу салынганда алып келүүгө. Европа өлкөлөрүндө да тыюу салынган өлкөлөр бар. Аларда ошону өнүктүргөнгө болот, өндүрүшү бар, а өздөрүнө сатканга болбойт. Ошондуктан биз дагы өзүбүздүн жаштардын ден соолугуна көңүлүбүздү көбүрөөк буруп, ошон үчүн ошол бүгүнкү көтөрүлүп аткан долбоор да аябай жакшы долбоор деп эсептейбиз. Кылса бүгүн министрликте ошону ишке ашырууга кам көрүп атабыз. Анткени анын ошол жана составында кофеин болобу же башка жанагы ошо тонуска алып келген тонизирующий составтарын баардыгын көзөмөлгө алыш үчүн бүгүн лабораториябызды камдап, биз лабораториянын аккредитациясын өтүрүп дайындап турабыз. Кудай кааласа ушул мыйзамыбыз өтүп кетсе, анан аны ошол биз өзүбүз дагы, өзүбүздүн өлкө дагы, ошол бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун гана изилдөөлөрүнө таянбай, өзүбүздүн өлкөдөгү дагы изилдөөлөр жүргүзөбүз деген ойдобуз. Анткени бүгүнкү күнгө чейин ага тыюу салынган эмес, ошондуктан кадимки тамак аш катары эле көзөмөлгө алынып келет.